Кадырман кыргыз калкым, «Эки адам» аттуу күлкү импровизация теледолбоору кайрадан старт алмакчы. Кол чабуулар! Урматтуу туугандар, кайрадан эле баягы эле нерсе: биздин командабыздын жалпы жамааты сценарийди толугу менен билет, бүгүн эмне болорун толугу менен билет. Бир гана биздин театрыбыздын жалгыз актеру, байкуш эптемей Жеңиш, сценарийди такыр билбейт. Ошондуктан убакытты көпкө чойбойлук, анда эмесе биз баштайбыз. Кол чабуулар! Камералар, эл даяр болсо, биздин эң таланттуу эмес, дүйнөдөгү эң арзан актерубуз Жеңишти чакырып алалы. Кол чабуулар! Кандайсыз, байке? Кандай? Кандайсыз деп сурап атам. Жакшы, эмне, жаман көрүнүп атам? Жок, мен бул театрдын актеру болуп калдым, көнүп калдым кичине мындай. Сизден сурап атам, иштериңиз кандай деп. Сен өзүң кандай? Анча эмес. Эмне болуп кетти? Акыркы жолу гонорар менен кидать этип кетпедиңизби мени ошо? Мен сага башында эле айткам, гонорар төлөбөйм деп сага. Байке, бир айдыкын бир төлөп берем дегенсиз, мен могу эмеге кийин уже төлөп бериңиз, э? Жок. Эмнеге? Сен ага татыктуу эмессиң. Заявление жазам. Кайдагы заявление? Мейли, акырындап өтө берелик. Азыр болсо деген сенин жардамчыңды чакырабыз. Биздин таланттуу музыкант байкебиз Жаныш байке, кол чабууга! Көнүп калдым байкеге. Аябай жакшы байке экен, негизи жан дүйнөсү таза, мындай кээ бирлердей болуп мындай чирик эмес да мындай. Эй! Мындай нормальный байке экен. Эмне деп атасың? Жаныш байке, баягы адаттагыдай эле өзүңүздү музыка түрүндө тааныштырып кеткиле. Болгон билген нотасы төрт нота. Кандай? Эчтеке, төрт нотаны эле билет экен дейм. Макул, беш. Эй! Алты, алты. Болду. Жети, сегиз, тогуз. Эй, болду дейм. Азыр болсо адаттагыдай эле мен сага бир мүнөт берем. Бир мүнөттүн ичинде сен менин айткан сөздөрүмдүн баарына дароо таап ойной салыш Анча керексиң. окшошпой калсачы? Анча окшошпой калса, сени кууп жиберебиз биздин театрдан. Макул. Түшүндүңбү? Даярмын. Урматтуу көрүүчүлөр, даярбызбы? Баштадыкпы? Жаныбарлар жөнүндө көп эметпей эле коюңузчу. Эмнеге? Өзүмдүн личный эмемде мындай эметпей эле коюңузчу. Болду, даярсың? Адамдарды эле мындай туура кандай кылып, э? Макул, макул. Даярсың? Кана эмесе, бир мүнөт кетти. Семиз Шакира. Таарынчак айгыр. Тиши жок вампир. Скелет. Акылдуу таракан. Эртең кайсы квартирага киресем деп. Кичинекей эшек. Эй! Немени көрсөтүп атасың? Ошо сиз айткан нерсени көрсөтүп атам. Болду дейм. Сексуалдуу короз. Окшошкон жок. Семиз көпөлөк. Мейли, эптеп септеп окшошту, кол чабуулар! Биринчи импровизацияга даярсыңбы? Мен ар дайым даярмын, байке. Кыргыз элим үчүн, кыргыз калкы үчүн Эй, болду. даярмын. Баштай берейин. Кана эмесе, кол чабуулардын астына биздин реквизиторлор чыгарып коелук. Биринчи импровизация. Кебетең менен сен. Кел, угадайка ойноп көрөбүз. Ким экенсиң сен? Каныкей мындай. Эмнеге Каныкей? Жок, өзү ушундай го негизи, Каныкейдин стили да. Болду. Сен кимсиң? Сен индеецсиң. Индеецпи? Ооба, индеецсиң. Жанагы райондогу индейцтерби, семечка чагып жана мынтип төдөп отурган индейц? Жок. Э, брат дегендерби? Жок, сен жөн эле майя уруусундагы индеецсиң. Жок, бирок, байке, мен сарумун да. Сарууда индейцтер бар беле? Байке, сиз саруну билбейт экенсиз, саруда еще те индейцтер бар. Болду, улантабыз. Сен болсо өзүңө кличка тандаш керексиң. Эмне, ит берем сага кличка тандай? Мен аны айткан жокмун, жөн эле кличка, жана Чингачгук, белый змей сыяктуу. Чингачгук, нарынский чучук. Жок, башка кличка танда өзүңө. Кыкы Көк Көз. Эмнеге Кыкы Көк Көз? Просто райондо бир индейц братан бар, ошо эле индейц, ошо Кыкы Көк Көз деп коебуз. Жок, башка кличка танда. Митхун Чакраборти. Эмнеге? Ал деген индейц эмес, ал индус. Индус, индус. Просто математикадан начарыраак болчумун да кичине. Математиканын эмне тиешеси бар? Математика — царица наук деп коет го, байке. Болду, азыр мындай кылабыз. Сен болсо өзүңө образың жагып атабы сага? Кийимиң кандай экен? Кичине майда чүйдө нерселер көрүнүп калат. Эй! Эме экен. Эмнең көрүндү? Жок, эми балким көрүнүп калбаса. Майда чүйдө. Артың гана карасаң, артың менен. Жок, байке, биякты палить этпей эле коюңуз, биякта нечем похвастаться. Болду, все, болду. Бирок Сен Кудай берген ыраазымын. Болдучу дейм. Индейцтердин бийин билесиңби, эй? Индейцтердин беле? Индейцтердин бийин билесиңби? Кайсы бийлерин? Индейцтердин бийин билесиңби? Билбейм, байке. Мындай кылабыз, азыр болсо сен индейцтердин ритуалдык бийлерин бийлейсиң, макулбу? Мисалы үчүн, жаанды чакырган бий кандай болот? Жаанды чакырган. Чымчыктарды чакырган, чымчыктарды. Айка чайка. Эй, каарды чакырган бий, каарды чакырган. Болду, улантабыз. Азыр болсо индейцтер кантип учурашканын билесиңби? Салам алейкум, брат. Андай эмес. Кантет? Кантип учурашат? Хау деп колун көтөрүп. Байке, аябай акылдуу боло бересиз да ушинтип жөн эле. Хау деп учурашат колун көтөрүп. Хау. Андай эмес, хау деп. Хау. Ушинтип учурашат, түшүндүңбү? Кытай индейци болсо ни хао. Эй! Же орус индейци болсо ни хуа хуа. Эй, эмне деп атасың? Азыр болсо деген индейцтер кантип коркунуч болуп атканда кантип өзүн индейцтерин, башка индейцтерди кантип чакырат, билесиңби? Брат, келип калчы, биякта бир. Жок, жакшылап ойлонсоң, кинолорду көрдүң беле? Кантип чакырышат, эй? Андай эмес. А кандай, байке? Болду, мындай кылабыз. Сиз индейц го, мындай өзүңүз билесиз го кантип өзүңүздүн Эй! досторуңуз, ошону эме өткөрбөйсүзбү? Эмне, тийишип атасың мага? Байке, тийишкен жокмун, просто чындыкты айтып атам да, сиз мындай өз Болду. оюмду. Эми элестет, сен болсо гепардка аңчылык кылып жатасың. А кандай гепард? Гепардка аңчылык, билбейм, бир жакта ышылып жүрөт. Эй! Байке, бул гепард эме эле, бегемот го дейм. Жок, гепардка аңчылык кыл, гепардка стойка. Кандай аңчылык кыласың? Эй, эй, ал эмне, колуңда пистолет жок болчу ал убакта. Билем, пистолет бул наживка, байке. Кандайча наживка? Мынтип келесиз да, тун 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 турун деп туруп, мынтип колуңуз устунда, гепард тиштейт, анан бул кол менен кармап туруп, акырын кете берет. Эй! Ушундай да. А эмдиги жолучу? Эмдиги жолу бул кол менен тон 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 деп мынтип кармагандан кийин тиштейт да, бул кол жок да, потому что. А кол бутуң жок калса, эмне кыласың анан? Келесиң да, мынтип келип келип. Бутуң жок да сенин. Келип, гепард, жүрчү үйгө, балдарым курсак ачты, пожалуйста. Эй, давай, бол, аңчылык кылбайсың жакшылап. Байке, бегемот деле эметип салбайлыбы, эт көбүрөөк чыгат мындай кичине. Эй, тийишпечи, жаңы. Өзү тийишип атпайбы? Тийишкен жок ал сага. Точно, болду. Все, азыр болсо мындай кылабыз. Музыка коюлат. Сен болсо ар кайсы жаныбарларды туурап, ритуалдык бийлерди бийлейсиң, макулбу? Кол электердиби? Жок. Кол электи туурап бер десеңиз, туурай албайм, байке. Сизди туураш кыйын негизи. Эмне деп атасың? Кечирип коюңуз, байке. Все, болду, музыка кетти. Мен азыр айтып турам. Бийлеп. Байке, мен көп бийлей албайм. Марат би. Марат жок. Анаконда. Анаконда. Крокодил. Эй, эй. Бегемот. Эй! Just maybe I'm crazy. Бабочка! Көпөлөк! Эй! Эмнени көрсөтүп атасың? Тааныган көпөлөктөрүмдү көрсөтүп атам, байке. Мейли, ташбака. Стоп, стоп. Мейли, эптеп септеп образды жараттың деп коелу, кол чабуулар. Урматтуу реквизиторлор, уруксат болсо, биздин байкуш Жеңишти кайра башка образга кийинтсеңиз, кийинки импровизацияга орун берели. Кол чаап турабыз. Кел, кайра угадайка ойнойлук. Кимсиң сен? Айтып койчу. Фантазияң жетеби? Кыз бурак тобу. Эмнеге Кыз бурак тобу? 50 жылдан бери сахнада жүрөт, байке, мындай кичине ушундай деле болуп калды го дейм. Жок. Сен жөнөкөй кемпирсиң. Все, Сайкал Садыбакасов Эй! айтпайм. Эмне тийишип атасың аларга? Тийишпей аларга. Сен жөнөкөй кемпирсиң, түшүндүңбү? Сиз да көп кыйкыра бербеңизчи, байке, мындай сиздин эметкениңиз мындай жакпай атат да мага. Эмнеге жакпай атат? Акырыныраак кыйкырыңыз да, байке, мындай акырыныраак түшүндүрүп айтсаңыз. Сен кемпирсиң, болду. Кемпирдей болгун, кемпирдей сүйлө. Айланайын. Сүйлөбөйсүң кемпирдей. Айланайын. Айланайындан башка эчтекени билбейм, байке. Дагы дальше эмне? Жакшылап сүйлө, кемпирдей бол. Жакшылап сүйлөп атам ошо, айланайын. Эмне дегени? Болду. Сенде кадимкидей кемпирлердин оорулары бар. Гастрит, радикулит, артрит. Макулбу? Ал оорулар өзүмдө деле бар, байке. Кемпир жок эле. Сен кемпирсиң, ошондой оорулар менен, түшүндүңбү? Радикулит, гастрит. Ай, отурайынбы? Отурсаң болот. Жок, отурба. Айланайын, кемпирлерди бизде карап отургузуп койбойсуң кичине. Толтуруп отурат, ямакасыңар. Сен кемпирсиң. Мындайраак, мындайраак. Сен кемпирсиң, кемпирди ойно. Кыргыз кемпирди ойно. Ай, сволочь, каякта жүрөсүң, ай, акмак, бети жок вообще. Орус кемпирди ойно. Ты сволочь, алкаш, наркоман, вообще, кодолек. Эй! Орусча дебедим мен сага, орусча. Сиз, байке, орусча, кыргызча по-любому отурасыз. Эй! Жумуш издеп чарчадыңызбы? Анда HRK Чекит KG сайты сиз үчүн. HRK Чекит KG бул ыңгайлуу жумуш орундарын табуучу система. HRK Чекит KG сайтында ар дайым мыкты жумуш орундары жарыяланат. HRK Чекит KG сайтына акысыз катталып, ар дайым бош орундар боюнча маалымат алып туруңуз. HRK Чекит KG сайты бул заманбап жумуш издөө системасы. Кытайлык кыргыз туугандардан укмуштуудай жаңылык. Мындан ары турмушка чыга турган кыздар үчүн зеп даярдап кыйналбаңыз. Анткени жаңы ачылган Толгонай дүкөнү сепке керектүү бардык буюмдарды сиздер үчүн даярдап берет. Жер төшөктөр, дасторкон, көшөгө, жууркан, жаздык, көйнөк, түштүк ашканага колдонулуучу буюмдар, кездемелер жана бөбөктөр үчүн кийимдер. Булардын баарын бир жерден сатып алыңыз. Толгонай кыздын себи дүкөнү. Вефа замандын талабына ылайык соода борбору, дүйнөлүк маркалардын кийим кечек дүкөндөрү, тез татым жайлары, заманбап кинотеатр, унаа токтотуучу жай, бөбөктөр үчүн оюн залдары. Эң негизгиси, ар бир кардарга өзгөчө мамиле жана жагымдуу атмосфера. Үй бүлөңүз менен келип эс алып кетиңиз. Вефа соода борбору, жүрөктөн жүрөккө. HRK.kg сайтына акысыз катталып, ар дайым бош орундар боюнча маалымат алып туруңуз. HRK.kg сайты бул заманбап жумуш издөө системасы. Жер төшөктөр, дасторкон, көшөгө, жууркан, жаздык, көйнөк, түштүк ашканага колдонулуучу буюмдар, кездемелер жана бөбөктөр үчүн кийимдер. Булардын баарын бир жерден сатып алыңыз. Толгонай кыздын себи дүкөнү. Мага эмне тийишип атасың? Өзүң ойно. Ошо главное. Тишиң жок сеники. Тишиң жок. Элестет. Тур, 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 тур. Жардам берип койбойсуңбу? Кырың менен сени карап отурат. Элестет, сен тойдо жүрөсүң. Эй! Тойдо жүрөсүң, тойдо тост айтып жаткан кезиң, жаштарга тост айтып атасың. Ошо. Жаштарга эмне каалайм? Эң башкысы, жаштардын кармашкан колу эч качан үзүлбөсүн. Аттары ким? Какая разница? Какая разница? Эй! Эй! Эй, эй! Болду дейм мен сага. Ыймансыздар, тиги мындай, мунун мындай вообще. Болду, сүйлө, тостуңду бүтүр, эй. Ошо. Аягында эмне деп айтат элем? Ошо тостумду бүтүрөйүн. Айткын, өзүң атыңан мал берем деп айткын. Менин атыман Бакыт байкеңди алгыла. Не деп атасың? Буканы бербейм. Бука өзүмдүн уйларыма керек. Садаган кетейин. Болду. Тосттун аягында кемпирлер эмне кылат? Билбейм. Тосттун аягында кемпирлер ырдайт. Ырда. Эке, мен мындай ыр жагынан кичине. Болду, ырда дейм. Кайсы ырдасам? Бол, ырда. Бол. О боже, какой абышка! Эй! Я хочу тебе, крышка. Кемпирлерде ырдабайсыңбы? Импровизация болуп атат. О боже, какой абышка! Тебе от меня будет крышка. Ушундай мааниде, мындай кыскача. Башка ыр жок беле мына кыргыздын нукура ырлары. Айлоо десем, байке баары уктап калат азыр. Мындай кичине молодежный ырлар болуш керек да мындай. Болду. Жакшысы, хотя Болду. жакшы. Качан уже жашоодон түңүлүп калганбыз. Болду дейм. Мындай кыл, азыр болсо залдан бир эркекти танда. Бир эле. Танда бир эркек. А можно төртөөн? Жок. Бол, танда. Просто ненасытный кемпирмин да. Бол дейм. Мен өзүм барбай эле коюп мындайды айтпаймынбы? Эй, танда. Чоң жигит, силерди уруксатпы? Эй, барып койчу кел, айланайын. Бул неберем болот да? Жок, алышкан болот. Алышканбы? Ай, анда кандай кичине. Жашыраак экен, э? Сен алышкан ушул. Алла Пугачева, бул Максим Галкин мындай жашыраак кичине. Болду дейм. Аппетити күчтүү кемпирмин да мен. Ай, абышка. Бар. Алышкан. Отур. Отур, эмне турасың? Мен отурба дейм. Он меня поцеловал. Алышкан экөөңөр уктайын деп жатасыңар. Жөн эле уктайын деп жатасыңар. Кел анда, жөн эле уктайлы. Эркелет алышкаңды, эркелет. Эй! Эркелет дейм алышкаңды. Абышкам го менин абышкам. Абышка, абышка, пути, пути, пу. Да кемпирлерди эркелетпейсиң. Эй, чалбар турбайсың, эмне отурасың? Эй, эркелет, жакшылап эркелет. Мен Айтып бер каяка барганыңды. Ошо тойго барып келдим. Тойго барып тойдо отурдум. Аябай сонун болду аягында. Башка чыга баштадык, өтө катын бар. Операция пакет кылдык. Айтып бер, тойдо эмне кылдың? Тойдо бийледим, дискотека кылдым, абышка, үч абышканы чаап алдым. Үч абышканы чаап алып, тоңкулдап бийледим. Эми мындай романтично тийиш абышканга. Абышка. Абышка. Жүр, экөөбүз азыр болсо эшикке чыгып, эшикте бүт светтердин баарын өчүрүп алып, свечканы жагып алып. Байке, могу ишенип атат. Мен сага эмне дедим? Жөн эле тийиш кой романтично. Тиги абышка. Абышка, мен тийишкен сайын күчөп атат. Абышка, абышка. Болду. Абышка, мен сени сүйөм кемпирин деп айтып койгула. Мен сени сүйөм кемпирин. Жок. Азыр болсо, эгерде уруксат болсо, жай бийди коюп койгула, жаш кезиңерди эстеп, мындай романтика болуп койгула, э? Атайын момундай экенин билип айтып атасың байке. Бол, тур, бийле. Абышка, тургула. Жай бий. Эй, кандай бийлейт эле жай бий. Карматып эле койсо бул кете берет экен. Эй, бол, бол, бийлебейсиң. Абышкан сенден кичинекей экен го. Эй, радикулет, унутпа. Бир прием жасап кой, бийдин приемун. Жок. Болду, пока эмеге жете электе кол чабар, бүттү, болду, болду, болду. Сен элестет, сен түрмөдө отурасың. Жаныңда камерадагы чогуу отурган зектер. Сен жөн эле зек эмессиң, сен авторитетсиң. Анан авторитетсиң, пахансың. Анан көп жылдан бери отурасың. Анан көп жылдан бери отурасың. Болчу, болчу. Ролго кирдиңби? Конечно, братишка. Кайда братишка? Сестренка. Эй. Всё. Образың жактыбы сага? Жакты. Иә. Жакты, жакты. Эмне кылып берели дагы? Татуировка кылып койсоңуз байке кичине мындай. Татуировка убакыт жок. Байке, меники пожизненный, мындай кылып берсеңиз убакыт менде толтура, нормально. Эй, давай тааныш эки зектер менен, айткын авторитетсиң деп. Мен авторитетмин. Курдасың? Мен башым. Толик. Ким? Куба. А, Куба экен. Толик. Бизде негизи достойный балдар жерде отурат да, мынтип, на корточках. Сен түрмөдө 3 жол отургансың. 3-чү жол эмне үчүн кармалдың эле? Банк дебе только. Терроризм. Эмнени терроризировать эттиң эле? Женский баняны терроризм. Эй! Азыр сага болсо новичок келет. Даярсыңбы? Даярмын. Даярсың? Куба красавчик. Ана эмесе кол чалуулардын астына тозуп алгыла. Кыргыз эстрадасынын жылдызы Дайыр Исмадияров. О, какие люди в тюрьме были. Эй! Эй! Не фонограмма үчүн кармалдыңбы? Тааныш кыла. Авторитет экен көрсөт, авторитетмин деген. Мен бул жерде авторитетмин. Бул жерде мен баарын кылам. Полду мен жууйм, туалетти мен жууйм. Эй! Дайыр. Сиз болсо өзүңүздүн кличкаңызды айткыла. Рембо. Рембо. Достошкула, комплимент айт Дайырга. Рембо менен эмне желание жок ба? Толик менен Рембо. Болду, достош. Комплимент айт Дайырга, комплимент. Аймай красавчик экенсиң. Сендейлерди биздин түрмөдө жакшы көрөт. Жок, болду, сен авторитетсиң. Ордуңду көрсөт Дайырга. Короче, Рэмбо, слушай меня, listen to me. Мен болсо астында жатам, сен үстүндө жатасың. Анан кийин жанагынтип менин соседтеримди затоп кылып кетпе, жатаарда суу көп ичпе, макулбу? Эй! Жок, байке, просто мало ли там эмелери слабыйраак болсо, кичине кой бере берсе. Не деп атасың? Жок, эми айтып атам, тияктан затоп кылба мени. Болду. Алмашып турабыз бирок кээде кээде. Эй! Болду, экөөңөр достошкула, анекдот айтып бергин. Рэмбо. Короче, анекдот уксаң. Поездде кетип баратыптыр да. Кыргыз, орус, анан Дайыр Смадияровчу. Кетип баратса, кыргыз менен орус Дайыр Смадияровду анекдот ыргытып берет экен. Эй! Эмнеге демейсизби? Эмнеге? Кыргыз болсо жана Нурлан Насип экен да. Просто булардын ортосунда кичине конкуренция бар го, мындай жана жаңы ырчы, лучший ырчы деп жана айтып. Болду. Просто билем да, байке, политикасынчы. Мындай кылабыз, азыр болсо сен Толик. Оу, брат, эмне болду? Оу. Сүйлөчү. Дайырга татуировка болду чей. Дайырга татуировкалардын жөнүндө айтып бергин. Просто татуировкалар жок да. Айта бер, как будто бар. Как будто бар да. Могу көрдүңбү? Могу дракон да. Могу дракон. Могу дракон, бул деген күч дегенди билдирет. Күч жок болсо. Могу угри. Эй! Бул прививка кылган баягы. Укол. Дайыр, эми сиз ушул авторитет укташ үчүн ырдап бергиле. Эй, досторум, досторум, жаштык гүлү солбосун, жараткан соң силерди Кудай өзү колдосун. Эй, досторум, досторум, жаштык гүлү солбосун, жараткан соң силерди Кудай. Эптедик, септедик, кол чабуулар бүттү. Чоң рахмат, Дайыр Исмадияров. Чоң рахмат. Анда эмесе эл менен жакшылап коштош, программа бүттү. Чоң рахмат. Урматтуу туугандар, назарыңыздарда эки адам аттуу күлкү импровизация теледолбоору болду. Анда эмесе кийинки жумада көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.